Ол саясат, экономика, маданият. Бұл біздің тұрмыш. Жашу ағымынан артта қалбай, күнделік жаңалықтарды, қоғамдағы арқыл оқияларды бұл программадан талдаймыз. Еш күндері саат 8:20-дан бастап. Күн чалы. Кутмантан урматтуу угарман жана көрөрман, Маралдын түз эфиринде күн чабыт маалыматтык талкуу программасы кечэ жакында эле ушул коомчулукта атайын ыктыярчылар тарабынан Комтор кени жана башка байлыктар боюнча атайын коомдук комиссия түзүлдү. Ошол эле учурда жогорку кеңеште дагы 19 тонна алтындын кайсы өлкөгө сатылганы белгисиз болуп аткан ошол алтынды иликтөө үчүн атайын убактылуу депутаттык комиссия түзүлдү. Бүгүнкү берүүбүздө мына ошол коомдук комиссия кандай иш алып барат, канча убакытта иш алып барат, жалпы эле Комтордун айланасындагы кайсы маселелерди көтөрөт, мына ушунун айланасында кеп кылабыз. Бүгүн бизде конокто экс-вице-спикер, экономист Кубанычбек Исабеков. Ошол эле учурда буга чейин дагы Комтор комиссиясы боюнча 2006-2009 жылдарга комиссиянын мүчөсү болуп келген. Урматтуу угармандар жана көрөрмандар, ушул Комтор маселесине байланыштуу жана коомдук комиссиянын ишине байланыштуу сиздерде суроо жаралса 0312-68-06-06 0709-68-06-06 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Бүгүнкү эфирди мен Айпери Жумабай кызы алып барам. Агай, өзүңүзгө дагы белгилүү болгондой, сиздер ошол бир канча адамдан турган атайын коомдук комиссия түзүпсүздөр. Буга чейин жогорку кеңештин комиссиясы дагы түзүлдү эле, ошол экөө катарлаш эле түзүлүп калды. Негизи эле Комторго байланыштуу быйылкы жылы аябай көп маселе көтөрүлдү. Анын жаңы былтыр дайындалган жетекчисине коррупция боюнча иш козголуп, ал камакка алынды. Мындан сырткары 19 тонна алтындын кайсы өлкөгө сатылганы белгисиз болуп, коомчулукта аябай пикир жаратты. Ошол эле учурда Садыр Жапаров менен Акылбек Жапаров дагы бул алтындардын ар бир граммына чейин маалымат беребиз деп айткан, бирок бүгүнкүгө чейин маалымат бериле элек. Сиздердин комиссия кандай багытта иш алып барат жана негизи кандай максатты көздөйт? Саламатсыздарбы, урматтуу радио окуучулар. Биздин баш мыйзамыбыз боюнча конституцияда жазылып турат такчы: жер байлыгы мамлекетке, элге таандык депчи. Эл билиши керек, мамлекет өнүгүшү керек. Биз ата бабабызга аябай ыраазы болушубуз керек. Көздүн карегиндей сактап калган, сактап келген биздин табигатыбызды, жерибизди. Анан кайсы президент келбесин, баары айтат: бүт Менделеевдин таблицасы бар Кыргызстанда депчи. Бирок тилекке каршы ушундай баш аламан болуп келатканы, Комтор жөнүндө сөз болгондон кийин бул Кыргызстандын алгач эгемендүүлүктү алгандагы эң чоң, бүгүнкү күнгө чейин ири проектисинин бири болчу. Тилекке каршы коррупциянын чордону болуп калган. Мына тоо кендери боюнча эң негизги кемчиликтин бири бул. Эмгиче чейин улуттук концепция жогун, улуттук стратегия жогун, өкмөттүн чеке жылытаарлык программа жоктугунан аны бекиткен эмес жогорку кеңешке, бир жакшы долбоорлору жоктугунан ушундай чымалашып келатат. Бул коронавирус оорусунан бетер Комтордуку башка Кыргызстандын кендерине да тарады да. Ошон үчүн муну аягына чейин чечилди дегенге мен каршымын. Себеби мына бул эмгиче чейин өзүңүз айтканда ачыкка чыгарыла элек. Канадалык компания канчалык кемчиликтерди кетирген, тилекке каршы бир тобу уланып атат азыр. Өзүңүз айткандай Бөлтүрүк мырза да камакта отурат, орун басары да бир эки киши кызматкерлери менен. Бүгүнкү жетекчилик да жоопко тартылып калбайт деп эч ким боло албайт. Жогорку жетекчилик, жогорку жетекчилик бир тобу деле ушу өкмөттүн көбү Комтордун азабынан кулаган. Садыр Нургожоевич президентибиз дагы ушу Комтор менен келди эле, Комтор менен кеткенин мен каалабайт элем да. Мисалы, канадалыктар квартал сайын кечки Бишкек, вечерний Бишкек менен, же болбосо тиги массалык маалымат каражаттардан, сайттардан чыгарчу, квартал сайын отчетчу. Мынча алынды, могул жака кетти, мынча налогу төлөндү, мынча тияк-бияка расход болгонунчу. Анан тилекке каршы баары жашыруун болуп атат. Өткөн жыл бүткөнүнө мына азыр 10 айда жашап атабыз. Эмнегедир өкмөт элге маалымат берили. Жабык эшик жабык бойдон келатса, ар кандай туурабы, туура эмеспи ой пикирлери жарата берет экен.
El arasında ar kanday sattı, jedi, işte özgörgön jok, mençik aylanıp ketti degen sözler paydo bolat da. Misalı ошол эле парламент түзгөн комиссиянын кээ бирлери менен жолуктум, мен сүйлөштүм. Ошол жерден алар дагы айтып атат, биз көп нерсени билбейбиз дейт. Арасында мурунку комиссияда иштегендерден дагы бар. Мисалы Атамбаев убагында премьер-министр болгондо, Бакиевдин өкмөтүндө премьер-министр болгондо, ал киши да түзгөн. Андан мурун Феликс Шаршембаевич Кулов түзгөн. Баягы тандем түзүлгөндө укумдар боюнча. Мени да мүчө кылышкан анда. Анан төрагасы болуп тиги Данияр Үсөнов шайланган биринчи вице-премьер. Анан Болот Шерниязов Раматылык тиги Арзыбек Бурканов мен ушул депутаттар да бизди кошулганбыз. Анан тилекке каршы Данияр Үсөнов белгисиз бир себептер боюнча комиссия иштеп аткан убакта Москвага барып сүйлөшүүлөр жүргүзүп келиптир. Стамбулга барып сүйлөшүүлөр жүргүзүп келиптир канадалыктар менен. Анан бизге мындай досканы илип коюп эле схемаларды тартып ар кандай нерсе менен алдагысы келет да. Анан мен айткам, сиз же иштеңиз, ачык айрым, жол болсо мен чыгып кетемин депчи. Ошо менен мен таштап туруп кетип калгам бул комиссияда, мен иштебейм депчи. Жашыруун болбошу керек эч нерсечи. Макул, сыр бар. Мисалы президентти айтып атпайбы, ачык айта албайбыз деп. Ошол алтынды алып атканда, аны ташып келип атканда, аны бир жакка жумшап сатып атканда бул сыр болот, купуя сыр. Жолто жолдон бирөө нападение кылып тартып алып өлүм житим болбошу керек болчу. Бирок жыл бүткөндөн кийин канчасы кайда кеткенин, канчасы сатылганын, канчасы бюджетке кеткенин бул билиниши керек эле. Анын үстүнө бюджет бул закон. Закон түрүндө бекитилет. Законду бузганда эч кимдин акысы жок. Тем более баш мыйзамда жазылып турса мамлекетке, элге таандык депчи. Анан эми андан кийин дагы комиссия, ушу Атамбаев түзгөн комиссияда мисалы Арсланбек Малиев мырза иштеген. Ошол Акылбек Жапаров, Орозбек Түшөев, Алмаз Жакыповдор Кыргыз деңизи мейманканасында жашап, бир айбы канча убакыт менен өттү. Мен да аны кийин билип калгам да. Ошондой иштерди алып келип, анан ал жыйынтыгы дагы эмне менен бүткөнүн билесиңер. Мисалы мен күмөн санаганым тиги ошо Атамбаев кол койгон эмеде 10 миллион акциянын химия болуп атканын. Ошон үчүн мен деле адегенде колдогом, Акаевдикинен бул жакшы болуп келатат депчи. Бирок тилекке каршы жанагыдай бир эле келишим жогорку кеңешке ратификацияга алып келип, анын артында дагы 4 келишим бар экенин билип калгандан кийин мен каршы чыккам. Себеби андай болбош керек. Кыргызстандын ырысын ажыралган кен байлыгын бирөөлөр чөнтөккө салбашы керек депчи. Анан эми азыркы комиссияда деле тыңдары бар. Мисалы ошол Жанар Акаев жүрөт э. Бул силердиңөрдүн кесиптешиңер, ачык айрым шаар иштеп жүргөн жигиттердин бири. Адахан Мадумаров оппозициондон жүрөт. Алар деле жашырып жаап кетти деп ойлобойм мен. Ошол эле маалда ошо кээ бир комиссия мүчөлөрү айтып атпайбы, биз да көп нерсесин билбейбиз. Анан ал жерде түшүнбөгөн, эчтекени билбеген да депутаттар пайда болуп калды тилекке каршычы. Мисалы Акылбек Жапаров азыркы премьер министр жетектеген комиссияда дагы көбү эч нерсесин билчү эмес. Жыйынтыгын чыгарып атканда дагы ошол жерден Акылбек Жапаровдон сурап атышты. Ал кандай эле, мындай эле деп, эмнеге мындай депчи. Демек комиссия бул галышкөңдү болуп калган. Алар ошол менен токтогон, иштеген эмес, чеке жылтаарлык алып келген эмес өкмөткө, бийликке сунуштардычы. Анан азыркы комиссия ачык айрым жарыялашы керек, аягына чейин чыгышы керек. Мен башка айтаар элем, мени да чакырышты бул коомдук комиссиягачы. Мен президентке сунуштар да бергем, жазган китептерден дагы бергем. Тиги тилекке каршы менен жолуккан эмесмин, ошол эле аппарат жетекчиси аркылуу, жардамчылар аркылуу дагы жазылып да көргөм. Эми убактысы жок экен, эмне кылалы, менде да бир топ ой, сунуш, пикирлер бар, көп фактылар бар. Бир эмес мына 2 китеп чыгарган. Бул менин докторлук диссертациямдагы темасы юридика боюнчачы. Анын үстүнө киносунда өткөн жылы 25 мүнөттүк чыгарган, быйыл ошо 1.5 сааттык көп эл билбеген нерсени ошо тасмадан чыгарайын деген оюм бар. Азыр ушул сиздер түзгөн жалпы коомдук комиссияга маалыматка жетүү мүмкүнчүлүгү барбы? Анан кандай убакытта, канчалык ачык иштейсиздер? Ошол сиздердин жыйынтыгыңыздар канчалык маанилүү жыйынтыкка келесиздер? Анан кандай мөөнөттө белгилеп алдыңыздар?
Мага ошо комиссиянын бир мүчөсү жана Азымбек Бекназаров да чалган. Мындан бир ай мурун эле чалып жүрүшкөн. Ушундай коомдук иликтөө жүргүзөлү деп атабыз. Президент дагы айтты. Кааласаңар коомдук комиссия да түзүп алгыла дептечи. Андан кийин Акылбек Жапаров менен да сүйлөштүм дейт Азымбек Бекназаров. Эми андай болсо макул, мен эми кайдыгер карай албайм. Билип турсам, көзүм көрүп турса, анан сунуш пикиримди айтканга, өз оюмду билдиргенге, туура эмесин оңдогонго жардам кылайын деп бардым. Анан ал комиссия бүгүн дагы чогулабыз. Анын үстүнө ушул жумада офис ачылат. Биз деген ачык айрым адресибизди сайтта, электрондук почтаны баарын ачалы деп сунуштадым. Комиссиянын бир жолу чогулушу болду. Анан эми демилгечи Азымбек Бекназаров деп комиссия ошо төрагалар дегенден мен макул дедим, ал киши болсун макул. Бирок муну жалаң эле саясатка айланыштырбай, фактылар менен анан муну сунуш пикирлерибизди айтып, кандай оңдосо болот жол жобосун айтып, ошо тиешелүү керек болсо кабыл алышса, биздин сунуштарыбыз керек дешсе, анда биз аны бийликке дагы жолукканга, жеткизгенге иштеп чыгаралы деген ой менен. А болбосо массалык маалымат каражаттар силер аркылуу дагы эл журтка түшүндүрүү иштерин жүргүзөлү деген ой пикир менен комиссия түзүлгөн. Бул жумада мына офиси белгиленет. Каалаган кишилер сунуш пикирлерин, материалдар тигилер болсо берип турса болот. Бул коомдук комиссия, өз расходубуз менен өзүбүз каржылап ушул элди, мамлекеттин кызыкчылыгын колдойлу деген ой менен кошулдук. Түшүнүктүү. Буга чейин өзүңүз дагы ошол Кыргызстанда тоокен иштетүү боюнча атайын өкмөттүн концепциясы иштелип чыккан эмес деп айтпадыңызбы? Былтыр эле жана улуттук холдинг түзбөдүбү эле, улут көчмөндөр деген аталыштачы. Негизи эле бул жалпы өкмөт азыр ошол тоокен тармагын жалпы ошол улуттук холдингке киргизип, анын ичинде кумтөр дагы болуп атат. Алар кандай иш алып барып атат, анда концепциясы жок болсо? Сиз көрдүңүзбү кандай иш алып барып атканын? Мен мисалы көрө элекмин. Ал тургай ушу Кыргыз Алтынын жетекчилигине менен саясатчы катары, бул ишти түшүнгөн киши катары эки жолу жазуу жүзү менен кайрылдым. Алды. Телефон аркылуу да жетекчисине кайрылсам, ал жардамчысы аркылуу жооп берип койду. Бул жашыруун. Биз эми кыла албайбыз деп. Андан кийин эми холдинг түзүлдү. Бирок штаты көп экен, тигүү деген ызылдактар көп болду. Өтө кымбат баалуу офистерди алыптыр, жеке бирөөнө төлөнүп атыптыр деген чыгыр менен башталды. Бүгүнкү күндө белгисиз эмне кылып атканынчы. Мен айтар элем, Кыргыз Алтын дагы бул мамлекеттик ишкана 100%. Эл билиши керек, алтынды дагы баардык байлыкты Кыргыз Алтын сатат. Аны каналдар саткан эмес, Кыргыз Алтын. Анан Кыргыз Алтын жетекчисин, орун башарларын баарын өкмөт башчы бекитет. Андан көрө бул ортомчул ишкана болуп атат. Брокер мындай айткандачы. Сатат, пайызын алат. Кыргыз Алтын жетекчисинин айлыгы президент Жапаровдукунан дейди. Анын кылган иши кайда? Эмне үчүн жанагыдай бир программа тигилер жасап койбойт? Эмне? Ал тургай Кыргыздын багына бизде тоокен комбинаты турат. Мисалы Монголияда жок алчы. Алар телефону алып самолеттор менен ташыйт, коопсуздук жагы расход тигилердин баары кетет. Даже доорени дагы бөлгөндө алар башка чет мамлекеттерге алып барат. Ошол эле Канадагачы. А биздин багыбызга бул жерде турбайбы? Анан министрге дагы бир нерсени айтып коеюн, кумтөрдөн доори деген эле чыгат. Мындай кыргызча айтканда бөлкө. Бөлкө болуп чыгат. Аны алып келип, бул тоокен комбинатын анан бөлөт. Мен силердин канал аркылуу бир маселени көтөрөйүн. Баары эле алтынды айтышат. Күмүшү кайда? Экинчи орунда күмүшү турат. Бирок тоокен табигат бул кызык да. Мисалы Сары Төөр, Юго Запад анан Борбордук деген 10 000 70 гектар жерде күмтөрдөн алтын казылып атпайбы? Үч кендин ошол 10 000 гектар жердин ичиндеги үчөөнүн аз да болсо айырмасы бар. Алтынын чыккан составы боюнча да, күмүштүн чыккан составы боюнча да. Эмнегедир күмүштү бир да комиссия бирөө да унчукпай келат. Мен депутат катары бул эми тоокен жер, экономика баары өкмөттүн иши.
Өкмөттүкү түздөн түз өкмөт жооп берет. Бирок мен депутат катары иликтөө жүргүзгөм. 2008 жылдын 1 январына чейин иликтеп келип, 62 тонна күмүш сатылыптыр. Менде документтер турат. 62 тонна күмүш сатылгандан 62 тыйыны бюджетке түшкөн эмес. Мына кайда коррупция. Азыркы менин баам боюнча 240 тонна күмүш алынган ошондон беричи. Кайда ошол күмүш? Кайда кетти? Эмне болду? Мына ушундай коррупция бар, ушундай болуп атат да. Эмне үчүн жүрчүлүк муну билбейт? Күмүш баалуу темирлердин бири. Анын үстүнө азыркы заманда мына биздин золото валютный резервти көбөйтүш керек болчу. Россия өткөн жылга чейин дүйнөсүндө акыркы 5 жылда эң алтынды көп сатып алган мамлекет болчу. Булар стратегиялык сырёда эсептелет. Алтын маасы өчпөйт, эмне өчпөйт? Мына евро азыр доллардан өчүп кетти. Алтын турат. Азыр болсо Кытай барынан көп сатып алат. Бизде өзүбүздүн долларыбызды алып калсак болбойт беле алтын менен. Золото валютный резервти көбөйтсөкчү. Анан эми азыр мына бул комиссия түзүлдү, коомдук комиссиячы. Биз өзүбүз муну аягына чейин алып чыгабыз деп эсептейм. Аягына чейин иликтеп көрөбүз. Тиешелүү мамлекеттик кызматтардан дагы суроолорду аларга дагы жөнөттүк. Президентти башкарып туруп дагы биз бул жерде чаң тополоң же биримеге мен катышкан киши эмесмин. Мен мыйзамдуулукка чакырам дагы. Бирок эл журт баарын билгидей оңго салал деген киши. Түшүнүктүү. Урматтуу угарман жана көрөрман, азыр бизде кыскача жарнамалык түрмөк, андан кийин берүүбүздү кайрадан улантабыз. Марал айналасында жарнама. Быстро продавайте оборудование с платной рекламой на Лалафо. Сонундуктун жана жөнөкөйлүктүн айкалышы. Француз деңизи менен Елисейские поля турак жай комплексиндеги жашоо. Кенен жашыл аймак курулуштары Азаян. Европалык стиль. Авангард стиль курулуш компаниясынан Елисейские поля. Рахаттуу жашоо. Ишиңиз илгери болсун. Илгерилетмек бизден болсун. Жарнама үчүн 0551-20-10-00. Урматтуу угармандар жана көрөрмандар, сиздер күн чабыт маалыматтык талкуу программасын угуп жана көрүп жатасыздар. Бүгүн биз Кумтор боюнча түзүлгөн коомдук комиссиянын иши боюнча, алдыда аткара турган иштери боюнча маек куруудабыз. Бүгүн бизде конокто экс-вице-спикер, экономист Кубанычбек Исабеков агай. Ушул сиз жогоруда белгилеп өттүңүз, негизи Кумторду алтындан башка гендер боюнча сөз кылынбайт депчи. Негизи эле бизде азыр алтын боюнча дагы жалпы маалымат берилбей атат. Бул маалымат берилбей мындай кийинки убакка калтырып келишинин аркасында кандайдыр бир саясат барбы? Эмне үчүн ошондой так маалымат жоктугунан бере алышпайтабы? Жалпы эле ошол Кумтордун айланасындагы маселе эмнеде болуп атат? Жашырганынын кандайдыр бир эмнеден болушу мүмкүн да сиздин оюңузча? Мен айтпадымбы, ар кандай жашыруун жабык эшиктин артында ар кандай ой пикирлер жаралат. Азыр элдин ичине ошондой эле жаралып атат. Бул иште алып барылбай калышып анан жашырып атышабы же эсептөөлөр болбой калдыбы, эмне болушу мүмкүн? Мисалы бул жерде Равшан Жээнбеков дагы бул маселелер боюнча көтөрүп келип, азыр сотто иштери жүрүп атпайбы? Ошолордун иштеген балдарын да айтканын мен уккам, алты эсе арзан сатылып кетти тигү деп. Негизи бул дүйнөлүк практикада ар бир мамлекет аракет кылат. Жанагы дүйнөлүк биржалардын баасы менен саткангачы. Андан төмөн өз каалагандай бир жака сатканга эч кимдин акысы жок. Бул бирөөнүн менчиги эмес. Дагы бир жолу айтып коеюн, конституция боюнча дагы жер байлыгы бул эл байлыгы. Бул деген мамлекетке таандык. Мамлекетке таандык деп жазылып турат. Ар бир мамлекет өзүнүн байлыгын ушу алтын менен эсептейт. Ар биринин валютасынын дагы күчү ушу алтын менен байланат. Америка эле кичине жана долларды станок менен печать этет дагы ошондой, калгандардын баары ошондой. Анан эми бул жерденчи жашыруун кылып кереги жок эч нерсенин. Муну айтыш керек болчу, жыл бүтпөйдү, онунчу айда эсеп атпайбыз. Паланча тонна алтын алынды, паланча тонна күмүш алтынды. Кайда сатылды, кайсы баа менен, ким алды, ким сатты? Ошол эле каражат кайда кетти деп. Анын үстүнө ал бюджетке түшүп аткан болсо, өзгөртүүлөрдү, толуктоолорду жогорку кеңештин ишин билген киши катары айтайын. Өкмөт алып келип туруп, жогорку кеңештен бекитиш керек болчу. Бул өзү билгендей кылган нерсе бул түрмө менен бүтөт да. Бизде деген азыр бир дагы чеке жылдарлык президент иштеген жок. Баары тең азыр скандал менен жүрөт. Азыр дагы экиде президент отурбайбы, тиги резиденцияда жашап атат, буларды чыгаралы деп депутаттар да көтөрүп атпайбы. Ошон үчүн
Bu meseleni açık ayrım bolbosu erten ayağı jamandık menen bitişi mümkün. Bu bir deniz. Ekinciden el degen biliş gerek de mana büdjetke akça tüşüp atkanı köbüydü. Эмне үчүн ошону бөлүп-бөлүп тактап чекмелеп туруп айтып койбойт, чечмелеп туруп. Айтпайбы мисалы? Монусу түшкөн, монусу бул жака кетирдик депчи. Азыр мисалы 3 миллиард сом бөлүнөт, баткенди калыбына кетириш үчүн деп атат. Кайда акча ал болчу? Ошол эле менин эсебим боюнча кум түрдөн түшүп аткан акчадан ошо жака кетет деп эсептейт. Себеби башка булак каралган эмес бюджеттечи мисалычы. Ошол мыйзам чегинде кумтур боюнча маалыматты билиш үчүн жалпы коомчулук кандай талап кое алат? Мисалы үчүн канчага чейин ошол оппозиция ачык айтылсын деп атат, бирок маалымат дагы деле берилбей атпайбы? Бул учурда кандай кадам кылса болот ошол жалпы эл маалыматка жетиш үчүн? Биздин коомдук комиссиянын эң негизги багыттарынын бири ушул. Ачык айрым болушу керек. Биз уже запросторду жибере баштадык. Мына президенттин атына, өкмөттүн атына эски копиясын көргөзүп койчумчу. Анан бул эми барып анан эшигин тепкилеп анан эме кыла албайбыз. Бир нерсе болсо эле иш козголуп камакка түшүп калып атпайбы элчи. Анан бирок мыйзам чегинде эми азыр бийлик деле тиги сокур болбошу керек да. Алар дагы азыр элдин талабы башкача болуп калбадыбы? Азыр проблемалар көп ансыз эле ошо. Баткен проблемасы турат бул. Калыбына келтириш мына усул эле башталды азырчы. Ошончо 140 миң киши көчтү. Алардын үй жайын бир тобу өрттөнгөн, бир тобун ремонт кылыш керек, бир тобу талкаланды көпүрөсүнөн баштап, школсу, садиктерден өйдөчү. Аны кантип батар убактысына алып келе алат? Бул жерде чоң проблема турабы? Экинчи чоң проблема ушул көмтөрдүкү пайда болду. Анан дүйнө өзүндө тынчтык жок азыр, өзүңүз билесиз муну. Ошол эле армия менен Азербайжандар чабышып кетип атат, Украина менен Россия бизде түштүктө болуп кетип атат, Сирия токтоло элек, башка дүйнөлүктө проблемалар көп да. Ковид бүтө элек мисалычы. Ушул маалда ырчырдын кереги барбы ушул бийликке дагычы? Мен каалар элем ушул бийлик аягына чейин татынакай иштеп чеке жылтар иштерди эстелик калтырып кетсе жакшы болор эле депчи. Анан ар бирин кубалап эле, ар бирин басып алып, анан бүлүнүп, анан коркутуу үркүтүү менен жашоо болбойт. Бүт кыргыз элин эч ким коркута албайт, камап да кое албайт. Ошол эле маалда кумтөргө да каралар кирип алды дегендер да айтып атышат. Каралар кирип алды деп. Анан азыр понятие менен жашаган болбойт. Бизде деген социалдык укуктук мамлекет курабыз деп программабыз жердин баарында жазылып турат. Ошондой жашашыбыз керек. Ансыз болбойт. Эл толкунуса жаман бүтөт эмеспи? Мен элдин толкуганын каалабайм. Түшүнүктүү. Ушул сиздер аз жогорку кеңеш 19 тонна алтындын кайда кеткенин иликтейткен, сиздер кайсы багыттарда дагы маселелерди көрүп атасыздар? Ошол белгисиз болгон алтындан башка дагы экологиялык маселелерин иликтейсиздерби? Дагы кандай маселелер бар комтордо? Туура, бизде мамлекеттик да комитет түзүлдү. Кутманова айым барып отурду. Бирок бизде атпалдарды мурункудай эле жанагы эки эрип жок болгон мөңгүгө төгүлүп атпайбы? Эмне үчүн? Бир жарым жылдан бери башка жерде өкмөт аныктап экологияны оңдойлу деген жок. Кыбастык кайтышча мурдагыдай эле иштеп атпайбы? Анан коопсуздук жагы кандай болуп атат? Техникалык коопсуздук жагычы. Мен чарчагам, академия науктун да мынтип кагаздары турат, президентке дагы кайрылгам канча жолу, мурункуларга дагычы. Ай, биздин техникалык коопсуздук жакты өзүбүздүкүн разработка кылбайбы өкмөт депчи? Бизде тоо институту бар академия науктачы. Кылган жок да. Насичеван штатынын техника безопасность менен иштеп келе атабыз. Бир жарым жылдан бери биз башка мамлекетпиз да. Бир жарым жылдан бери кумтур Кыргызстан көтпөдү. Эми чүнөкү өзүбүздүн коопсуздугубузду иштеп чыккан жокпуз мыначы. Айтсаңыз, ал жок болуп атат. Андан кийин бул экологиябызды биз бузганда акыбыз жок. Биз келечек урпактарга кандай көз карайбыз? Кантип көзүн карайбыз? Бизге багыбызга жаралганды тебелеп тепсеп азыр ал жерден азыр эч кандай экология жагынан да өзгөртүү болгон жок. Бизге ачык айтып коелук да. Кээ бирлери эл билиши керек. Мисалы кээ бир эми жаңыча баштайлы дегенге мен макулмун. Бирок тарыхын да билишибиз керек. Мисалы ошол жерден бир баш аламандык болуп кетсе, Кыбастык кайтышы ачылып кетсе, биринчи Нарын дарыясына куюлат. Көлгө деп эсептебеш керек элчи. Эл билиши керек, Нарын дарыясынын башы Кумтөрдөн башталат. Демек катастрофа болот, коңшу мамлекеттерге чейин агып барат. Эмне болот андачы?
Ошон үчүн коопсуздук жагын биринчи очерет, экология жагын экинчи очерет. Экөөнү тең эле алып барыш керек. Алтыны жок деле жашаганбыз. Бирок ошол жерде башталгандан кийин муну жаап салганга мүмкүн эмес. Жана килейген аңгек менен калдык биз азырчы. Килейген аңгек менен. Кумтөр 2 деген проектти даже пландаштырган жери жок азыр кумтөрүн өкмөттүн жетекчилеричи. Ошол менен киришибиз керек болчу да. Себеби жана генералдык келишимде да ошол жазылып турган болчу. Ошо кирбей аткандан кийин Атамбаевдин убагында ал жерде жазылып турат. Эч кандай бир соту жолу алып койсок болмок. Канадалыктар баш тарткандан кийин. Бирок эми өзүбүзгө алгандан кийин бул да ал специалисттерди окутуш керек. Жана кымбат баалуу техникаларды алып келиш керек болчу да. Бирок биз жанагы взрывчаткаларды алып келип жардыруучу чараларды анан силитра менен эле жардырып атпайбы. Ал деген ошончо зоолордо жарака кетип атпайбы. Жети түйөгө да алып келет болчу мисалычы. Анан барышы чаң химикаттардын баары көтөрүлүп келип мөңгүлөргө отурган ошон менен эрибеди. Кумдар пайда болду ал жакта чыгарып көрсөңүзчү. Жанагы жылбадыбы мөңгү дагычы? Басып калбадыбы атвалдар келип же кишилерди? Канча өлүм жетим болду? Бир иш козголуп аягына чейин чыккан жок. Бул маселе болчу. Эмне биздин кишилер ошол жерде өлгөндөр эмне бул эмне чымынбы? Же чиркейби элинайындар? Канчасы инвалид болуп калды? 129 киши биринчи экинчи группадагы инвалид болуп калды. Биздин мамлекет элдин ден соолугу бул эң башкы маселе. Ошол биздикичи, элдин келечеги элдин ден соолугу биринчи турат. Ошонун үчүн анан бирок муну жаап басып алалы дегендерге мен каршымын эл жүрткө да суранам. Жанагыдай башаламандык болуп элдин убалына калбашыбыз керек. Костоканчы ачып кетсе, ачылып кетсе ойлонуп көрүңүз, канча жылдан бери казылып келе аткан нерселер агып чыксачы. Цианид колдонулуп атпайбы азыркы күндө элечи мисалычы. Ошол эле метод менен иштелип атат мурунку эле метод мененчи. А кумтөр 2-ге кирсе жардыруу токтолот болчу. Мына Невада штатына барганда жердин астына 730 метр тереңдик жерге кыдырып көрдүк. Ошол эле Розис акын Отунбаева да барды. Башка депутаттар да барган тиги. Өкмөттүн мүчөлөрү барган. Ошо жердин астында өзүнчө көчөлөр болуп калган. Алар ал жарган жери жок да. Алып чыктык, алды тешеп алтындык. Андан кийин жерге ошол жерде жерди элдин баарында жердин баарында чыр болуп атпайбы? Мисалы ошол эле чаткал менен тиги Алабукада чыр көп. Ошол эле Таласта дагы андашта жер үйдө бар. Ошол эле тиги Солтон Сарыда, ошол эле Алайда жердин баарында чыр болот. Себеби жанагыдай өкмөт ачык айрым жасабагандан баарын тең. Жергиликтүү элдин кызыкчылыгы да колдонбой келгендигинен өзгөчө коркунуч болот экен, экологияны сакталбагандан келип атат. Ачык айрым болсо ошол жердин дагы кызыкчылыгын эле ошол биринчи очередь ошол жайгашкан элди кызматка алып, жумуш орду менен камсыз кылып, анан моундай деп, моундай келишим түзүлдү, могул мамлекетке тиешелүү деп бюджетке түшөт десе жакшы эле болот беле? Болот эле. Ошон үчүн жана программа. А кээ бир аткаминерлер жеке кызыкчылыгы андан да жогору болуп кетип атпайбы? Ошон үчүн жанагыдай 300 сомго лицензияларды саткан, 3 миллиондор, миллиондор чөнтөгүнө салган. Тилекке каршы ошол эле иликтеген мурунку комиссиядагычы ошол жок дегенде лицензиялардын ээлерин карап койгон жок. Качып кеткен тоо кен министрин Курманалиевдин 26 000 гектар жери калган, туугандарына формат эткен. Ошону ким иликтеди? Кайра алдыбы мамлекетке? Жок. Бул эмнени билдирет? Коррупциянын эң чыялашкан ушул тоо тармагы болот. Бирок бюджетти эң ири толтура турган тармак ушул болчу. Кыргыз алтынын ордуна өндүрүш ишканасын ачыш керек болчу. Эмнеге биздин тоо кендерин каймагын калып кетип биз көк сүт менен калып атабыз? Биздикин казактар да казат, орустар да казат, россиялыктар, Кытай да казып атат, Канадасы казат, Израиль казат, Америкасы ким гана казбайт? А бизге өзүбүз казып, өзүбүз жоопкерчиликти алып жетишпеген специалисттерди да калтырса болот чет мамлекеттерден алып келипчи. Бирок бизде дагы уже толук кандуу эле бар көп специалист. Убагында мен да окуп өткөргөн балдар Россиядан окуп бүтүп келип азыр кумтөрдө иштеп жүрүшөт. А түшүнүктүү агай, ушул коопсуздук биринчи каралышы керек деп атасыз. Ушул коопсуз казуу боюнча жана кумтөр 2 долбоорун ишке ашырууга кандай тоскоолдуктар бар? Алын ашыруу үчүн көп каражат талап кылынып атабы? Эмне үчүн ошол жер астынан казуу ишке ашпай келет? Сөзсүз түрдө каражат талап кылынат. Бирок азыр, конечно, кыйын болуп атат да азыркы бийликке делечи. Мисалы,
başkanı koyalık batkendi kalıbına getirişçi. Şu çekeranı bekitiş, anan kuraldı güçtüğün kızmatkilerinin aylığı götürülü otat pensiyoner tigulardık naçı. Birok tiştenip durup ma, misalı Margaret Thatcher'den kılganı çakattı. Kançalı kanı betine tükürgün güçeyin barışkan, birok mamlekette götürüp koyuldu. Belinerde bekken boğulak içine çıdaylı demiş. Eğildin dağın sezimin ondoş gerek boğuldu. Ağır biri biz, men dele kırgız mı, siz dele kırgızsız. Bizde tile karşı peyil getti, niyet buzul paradat. İmancı oldu, ısap getip paradat. Aylanayın, bağır hele biri girin şubay. Hadi gendi öz özüge soru kılbaylı o. Biz emine kılıp koyduk. Memleketke, elge, göçöge, çok da gendi, yaşağın yerimizge demişti. Baldardın kursağı toyu atalı, giyim geçesi bütün mü, otunuz var mı, çöp var mı, cem var mı, demeyin oylu, bağır hele sayısat çöyledi. Anan özü özden başta oylık bu. Degen sunuş sizlerden aytarlı. Anan siz aytkan mesele bul tüzdön tüz hükümetin işi. Kınçalık kıynalsa dağı hazır oşo tüşüp atkan akçadan procentin böldürüş kerek bolsa dağı jana kumtor 2 bul jekele kumtorgo taandık emes de başka da kendilerge koldонула турган техникалар буларчы. Алып келип алыш керек. Анан бул кумтор менен бүтпөйт. Оо жанагы сенин борбордуктагы сары төр үйгө запат менен. Анын ар жагында да толтура кендер бар. Ар жакта сары жаз бар. Жылка баратат. Эмнеге бул канадалыктар 16330 гектар жерди ала койгон? Даниярды сөнүп кол кое салып анан аны мен соттошком. Азыркы өкмөт менен дагы соттоштуруп илинип калган азырчы. Экономия соту, тиги чарба соту, тиги райондук сотко, райондук сот тиге түрткүлөп эле ошентип коюшту да. Эми соттор эми карманы болуп калганында мен түшүндүм ошондончу. Эми ошол 16330 гектар жерди мисалы закон бар бизде жер жөнүндө, салык кодексте булар бар. Бул жерде тейленип калган закондорчу. Аны соттошуп атып 2012-2013 жылдары кайра алынган, кайра мамлекеткечи. Ал жерде кызыл китепке кирген 14000 квадратный метр кетип калган. 16330 гектар жердин 14000ден ашы кызыл китеп. Ал жерде сейрек дүйнөдө жайгашкан жаныбарлар, өсүмдүктөр бар. Ошолорду калап ишкен, жол салып ишкен, казып ишкен. Азыр кайра келгенге болбойт ал. Андан сырткары 7-8 районунун ырдык, 7-8 липинг айыл өкмөттөрүнүн жерлери кеткен, үлүшкө берилген жерлери кеткен. Бир тыйын төлөгөн жок. Бир тыйын төлөнгөн жок. Мен бул боюнча Акылбек Жапаров менен да сүйлөшкөм бир нече жолучу. Макул төлөйбүз, төлөйбүз. Качан төлөйм? Законду сактайбызбы же жокпу? Бир жарым жылдан бери Кыргызстанга өткөн, бирок өзүбүз да бузуп келатпайбызбы ушул закондучу? Же болбосо жанагы кызыл китепке кирген жерлерди анда законду жокко чыгарыш керек. Өзгөртүү толуктоо киргизиш керек, аны ал башка жерде кой андачы. Анан кантип өсүмдүктөрдү көчүрөт башка жерге? Тоодо дейт, бийиктик жердечи. Убагында кумторду дагы айыл кылалы десем, жергиликтүү бийликтен баштап президентке чейин каршычылык болбой башка. Ал жерде деген иштеп атат, дагы канча жыл иштейт, муну бир Кудай билет. Толук кандуу жанагы фабрика ошол жерде жайгашып калгандан кийин жанындагы кендерди да алып келиш керек. Мисалы бул Таласты делечи, мамлекеттик деңгээлде жасасачы, ошол андаш жери, анан Талдыбулак, Талас левобережный дегендер бар эмеспи? Ошол жерге бир эле фабрика орнотсо деле болот болчу, бир эле жергечи. Үчөөн үч жерге болуп атат. Бул экология дагы проблема, бул каражат жагынан да проблема, экономикага да проблема. Мындай бул жанагыдай бир жакшы программа, концепция болгондо мындай болмок эмес деп эсептейм. А түшүнүктүү, бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна чыгып баратат экен. Ушул жалпылап айтсаңыз, негизи ушул өкмөт тоо-кен тармагындагы саясатын бүгүнкү күндө кандай жүргүзүш керек, ошол сиз айткан бардык башаламандыкты жолго салыш үчүн? Эң биринчиден мыйзамдуулукту сакташ керек. Экинчиден тез аранын ичинде улуттук концепцияны иштеп чыгарыш керек. Жакшы программаны иштеп чыгарыш керек. Керек болсо кесипкөйлөрдү тартыш керек. Бекер эле иштеп эле турган кесипкөйлөр толтура. Өзүмдүктү ташташ керек дагы, бириктириш керек. Бийлик мамлекетти бул меники, бул тескери дебей, оппозиция да биздин жарандар. Оппозиция болуш керек. Оппозицияны ар бир бири көзүн өзү табат. Коркутуу үркүтүүдөн кетиш керек. Андан көрө бириктириш керек. Качан ушу бийлик бүгүнкү өкмөт дагы бир оппозициондук маанайдагы кишилерди бир чогултуп коюшкан жок. Бир ой пикирин сунушуңарды бергиле деп бакылдаган текени суу кечкенде көрөбүз кылып койгон жок.
Жерүүнүн эле коюп мына бизде кадр саясатта башкалар менен болот па азырчы. Кече эле коюлган мисалы жакында эле 2 ай иштеген балыкчынын мэри кетти. Бул министрлер камалып атат. Аны алып келген ким? Жоопкерчилик кимде болуш керек? Айтыш керек, мен күнөөлүмүн. Муну мен алып келдим эле. Бул мени иткылды депчи. Анан азыр тез аранын ичинде бул жакшы программаны алып келип, жогорку кеңештен мыйзам түрүндө бекитиш керек дагы, мыйзам түрүндө иштеш керек. Дагы бир жолу кайталап коеюн, тиги суранайын бийликтен дагычы. Сокур бийлик көпкө чыдабайт. Ошон үчүн элден бат алып, элге иштеп берем дегенден кийин элге ачык айрым болуп, болгонун болгондой айтып, белибизди бекем буга чакырып, биримдикке чакырып, башыбызды бириктирип, ошон үчүн мамлекет башчы, ошон үчүн өкмөт башчы, ошон үчүн парламент башчысы, сот башчысына да кайрылар элем, бүгүнкү башкарманы токтотпосок биздин келечегибиз болбойт. Жан кейит кетип баратсаң. Канча жаштар кетип атат? Келбейт. Баарынын ойу болуп калды. Америка, Европа, шылдыр жакка кетиш керек. Мына азыр Россиядан канча киши келип атат бизденчи? Билеттин баасы 250 000 болду Москва Бишкекчи. Биздикилер келатса машинерден авария болуп 15-тен өлүп атпайбы? Азыр өзүбүздө да күнөө бар деп мен да кайтаардым. Бирөөнү сынгаларда мен өзүм эмне кылып койдум деп да санайлык өзүбүз дагычы. Анан мен элди дагы ынтымакка чакырып кетем. Тынчтыкка чакырып кетем. Ошол эле маалда бийлик мыйзам чегинде иштебей ачык айрым болбосо эл эртең сурап алат да. Ошондон мен Кудайдан корком, анан элдин карынан корком. Мен тынччылык каалайм, мамлекеттин келечегине ишенем. Баарыбыз ушул жерде төрөлүп өскөнбүз. Жашагым келет. Өнүккөн жакшы мамлекет. Рахмат. Урматтуу угармандар жана көрөрмандар, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыкты. Бүгүн бизде конокто экс-вице-спикер жана экономист Кубанычбек Исабеков болду. Берүүнү мен Айпери Жумабай кызы алып бардым. Бүгүн биз Кумтур боюнча түзүлгөн коомдук комиссиянын алдыдагы аткара турган иштери боюнча маек курдук. Биздин берүүнү биз Facebook'тан жана YouTube каналыбыздан кайталап көрө аласыздар. Кийинки эфирден көрүшкөнчө саламатта туруңуздар. Саясат, экономика, маданият. Бул биздин турмуш. Жашоо агымынан артта калбай, күндөлүк жаңылыктарды, коомдогу ар кыл окуяларды бул программадан талдайбыз. Иш күндөрү саат 8:20 баштап, күн чабыт.